Баарыңыздарга Ноокат шаарынан салам айтамын. Бүгүн 2024 жылдын 26-июль күнү болуп калды, апта күнгө жума. Мына канчаны үзүп аткан силер. Эстелик болуп каласыз. Сурап 10 сом беле же канча? 5 сом, а? Сурап 5 сом. Адам кубарга да. Ага. Онда өзүм айтып коеюн, а? Отуруп ичиш керек деп. 50 сом? Каяктыкы эле? Карабан, а? О. 50 сом дейт. Мына шабдолу жок. 35. Мына алма өзүбүздүкү элеби? Эже, мына дүмбүлүңүз канча сом? 5 алтыдан. 100 сомго алты. 100 сомго алты берет. Карван сарай деп. Аксакалдар биякта дагы деле чайлашып. Мына коонун килограммы канча экен, олар? 35. Каяктыкы? Өзбекстан. Алтыда окуйсуңбу? Биякта ким, атаңа жардам бересиңби? Тигип аткан жерин көрсөтөйүнчү. Мына. Ассаламу алейкум, туугандар, жалпы YouTube көрүүчүлөр, биздин Аалам Кабар каналыбыздын катталуучулары, алыстагы биздин боордош мекендештер, амансыздарбы? Баарыңыздарга Ноокат шаарынан салам айтамын. Бүгүн 2024 жылдын 26-июль күнү болуп калды, апта күнгө жума. Туугандар, мен бул чыгарылышта эмнени көрсөтөмүн? Баарыңыздар бир бир колдоп коюңуздар лайктан басып. Мен көптөн бери бир нерсени ойлоп жүрөмүн. Ош областынын ичиндеги ар бир райондун базарларыны мен сиздерге чагылдырып көрсөтөйүн деп атам. Туугандар, алыстагы биздин мекендештер өтө көбү сагынып, көп жылдан бери келбей жүргөндөр бар. Россияда, Европада, Батышта, мисалы үчүн Америка жакта, Япония, Кореяда, ошол жакта биздин мекендештердин сагынычыны бир аз болсо да таратуу максатта ар бир райондун базарларын көрсөтөйүн деп чечтим мен. Ошон үчүн баарыңыздар колдоп коюңуздар. Биринчи чыгарылышыбыз буюрса мына ушул Ноокат шаарынан болот. Ноокат шаарындагы базардын аурасы, базарда кандай нерселер болуп жатат. Бир аз болсо дагы сиздердин сагынычыңыздарды таратуу максатта мен ушул ишти баштадым. Колдоо сиздерден, ар бириңиздердин группаңыздар бар. Мисалы үчүн, Ноокаттын ичинде канча айыл болсо, кимиңиздер көрүп атасыздар. Ошол айылдын ичиндеги группаларга жөнөтүп койсоңуздар, мына сагыныч бир аз болсо дагы тарайт. Анан, туугандар, мен буюрса, жогоруда айткандай, биринчи Ноокаттан баштаймын. Кийинки район кайсыл районго барайын, ошону мен сурамжылоо кыламын. Комментарийге жазсаңыздар, эң көп комментарий жазылган районго мен буюрса колумдан келишинче барамын. Шаарларды айтыңыздар, мен ошол жактан как она есть болгондой сиздерге чагылдырып көрсөтөмүн. Андыктан ушул өзүңүздөрдүн карапайым жөнөкөй уулуңуздарды колдоп коюңуздар. Анан дагы мен бир аз башында ушундай көп сүйлөймүн. Себеп дегенде, туугандар, астыдагы номерлер колдоо үчүн деп турат. М банк номер, биздин номерибиз. М банкка жазсаңыздар, Жолдубай Б деп чыгат. Көңүлдөн канча чыгат, бизди колдоо максатта өзүңүздөрдүн көңүлүңүздөрдөн канча чыгат, финанс жагынан дагы М банк номерлерге которуп койсоңуздар, кайра эле өзүңүздөргө жумшаймын ушул акчаны. Себеп дегенде, ошол сиздер чакырган райондорго, ушул райондорго барып, жакшы тартуулап, ошол жердеги аураны көрсөтүп, сиздерге кайра эле өзүмдүн кызматымды аткарамын. Колдоп коюңуздар, буюрса уулуңуздар ишини баштады. Мына, бизге ийгилик каалаңыздар. Мына мен азыркы учурда ушул Ноокаттагы круговойдун айлампасын билесиздер, ошол жерде турамын. Бул жак, туугандар, Оштон келет. Оштон бери келатканда, мынакей, бул жерде баарыңыздар билесиздер, мына бул жерде Желектин орду бар. Бул жак менен Калелин көчөгө чыгат, ал эми бул жак менен мына ушул Ленин көчөгө, андан ары ошол больницага дагы ушул көчө менен чыгат. Ал эми бул жагы болсо, мына Ош, Баткен, Исфана, туура ушул жол менен кетет. Бул чоң Улуу Жибек жолу. Анан жакынкы күндөрдө баарыңыздар уктуңуздар окшойт, туугандар, мына ушул Ноокат жолу дагы башталат деген сөздөрдү жаңылыктан угуп атсаңыздар керек. Эми ошол жолдун дагы кандай абалда өзгөрүп атат, жол кандай болду, эми колумдан келишинче бир аз көрсөтүп турамын. Биз менен сөзсүз түрдө болуп туруңуздар. Мына ушул чыгарылышты сөзсүз түрдө колдоп, лайктан басып, комментарийде кайсыл жактан көрүп атасыздар. Ошону жазсаңыздар, бизге өтө кызык болот. Мен буюрса ишимди баштадым. Мынау Калелин көчөдөн чыгып, ошол базар жазуу жакка өтөмүн. Ошол жактан буюрса тартууну мен баштаймын. Ийгилик каалаңыздар. Мынакей, туугандар, мына мен мына жерде бир гүлдөрдөн тартып өтүп кетейин. Анан дагы мен ар дайым айтып келемин, бая дагы айттым, буюрса биздин чыгарылышыбызды колдоп койсоңуздар, өтө сонун болот, иншалла. Мына эки жакты карап, буюрса машиналарды өткөрүп коюп, мен бул жака өтүп атамын. Ар бириңиздер жазыңыздар, сөзсүз түрдө сиздердин оюңуздар кызыктуу. Бизди кайсы жактан күзөтүп, көрүп турасыздар, ошондой көрүп, жазып койсоңуздар, мага дагы бир аз болсо дагы колдоо болот. Ушул жактан көрүп атыптыр деп. Мына ноокаттын жолдору, мен бул жака өтүп алайын. Мына бул жогоруда айткандай Калелин көчө, туугандар. Ушул жол менен туура чыкканда, туура ошол Кара Таш айылына, сол жака бурулганда Жаңы базар, Кыргыз Ата, ушул жол менен дагы бурулуп, сол жака чыгып кетсеңиздер болот. Сол жака бурулуп, мына. Ютубта чыгабы? Ютубка чыгат да. Кайсы канал? Аалам Кабар деген. Алам? Аалам Кабар. Алам Кабар. Атың ким? Мухаммед. Мухаммед, алейкум ассалам. Жумадан чыктыңарбы? Ай, машалла. Оокатта, туугандар, погода мына ушундай. Бүгүн негизи күн ысык, 2 күндөн бери катуу катырып атат. Жайдын жайдай болгон, кыштын кыштай болгону жакшы дейт го. Буюрса мынакей, мына сагынычыңыздарды таратуу максатта мына тартып баштап атам. Эми колдоо ар бириңиздерден. Мен бул жака өтүп алайын дагы. Мынакей, мына эрежени сактап, мына жол менен эмес, бияка өтүп алайын. Көпчүлүгү туура эмес түшүнүп калышы мүмкүн. Элге бир аз болсо дагы пайдасы болсун деп. Көрүшөбүз, машейх. Не дейсиз, байке? Эмнени? Ошо канал. Канал. Аалам Камар деген. Алам Кабар. Ооба, Аалам Камар деген. Билесиңби? Үйдөгүлөрүңө ачсаң, билсе керек. Мына, туугандар, валютчиктерди рубль 0955 тыйын болуп калыптыр, 0955. Рубльди бир көрсөтүп коеюн, себеби көбү сагынып жүрсө керек. Мынакей, бияктан 0,96 тыйын дейт рубль, 0,96 тыйын. Мен бир сыйра курстарды дагы көрсөтүп коеюн, туугандар, себеби мени мигранттар, биздин ушу боордоштор, алыстагылар өтө көп көрөт да. Ошого азыр наркы поездге өтөйүн, өтүп, бир аз болсо да көрсөтүп коеюн бүгүнкү 26-июль күндөгү Ноокат шаарындагы валюта курстар. Мына Доскрд банкта, туугандар, рубль 0,96 тыйын экен бул жакта. Доллар болсо 83,80ге түшүп калган. Мынакей, туугандар, эми мына базар жазуунун астына келип калдым. Буюрса эми ушул базардан акырын ичине кирейли. Ичине кирип, ичиндеги эми көп деле баягындай нерсени тартпайм, туугандар. Узун 2-3 сааттык, эми ашып барса бир 2 саат болушу мүмкүн, 3 саат болбойт буюрса, же болбосо бир сааттан өтүшү мүмкүн. Болду. Алейкум ассалам, алейкум ассалам. Мына, туугандар, баардыгы таң калуу менен карап атышат да, себеби мына форма кандай экен, жазып коюңуздар. Мынакей, бул жерде баягы билсеңиздер керек, базар жазуудан киргенде эки жакта бүт кийим кече, майда чүйдө. Баягы жабык базардын ичине дагы киришке аракет кыламын. Мына эки жакта бир көрсөтүп кетейин. Жакшыбы, билет, жакшыбы? Банан, багалмалар азыр Кыргызстанда пышып, өтө айрыкча ноокатта пышып, күчүнө келип турган мага. Мына ушул жерде мөмө жемиштер башталат. Эттердин баасын сурайбыз. Биздин Кыргызстандан да көрүүчүлөр көп. Ошол жакта дагы эттердин баасы кандай болуп атат, комментарийге жазсаңыздар, бизге өтө. Кызык болот ошол нерсечи, туугандар. Мен бул жака өтөм, анан жабык базарга дагы акырында келем буюрса. Мынакей, туугандар, могул жерге киргенде мен ноокаттын негизи самсасын сагынгандар көп болсо керек. Бир самсасын да тартып коеюн. Мына могул жерде самса бар экен, самса бар. Сизди тартпайм. Кана самсаларыңыз? Самсаларыңызды бир көрсөтүп коеюнчу. Кана, качып турасыз? Ассаламу алейкум, кандайсыз, ака? Мына самсаны үзүп аткан силер, эстелик болуп каласыз, ай. Yok, boş. Мына, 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 мына. Мына самсалар. Сизди тартпай атам сиздерди, ооба. Мына самсанын ичине келет. Бир күндө канча тандыр жабылат эле экен, ошону айтып коюң. Беш тандыр, а? Ар бир тандырга 200дөн батабы? 200дөн болот. Болду. Биякта бир шашлыгыңызды тартып коеюн эжем, а? Жакшысызбы, тынчсызбы? Ана, мына шашлыктар. Биякта. А, болду, болду, ооба да. Ана, шашлыктар. Болду, акам, ошону тартып коеюн дедим да. Жакшы сүйлөп койсоңуз да болот, мына ысык нандан. Эттин баасы канча, о? 500 эле, а? 500 боюнча эле. 500 боюнча эле, туугандар, эттин баасы. Мен жогоруда айттым. Жогоруда айттым, как она есть, баягы болгондой, туугандар. Баягындай кооздомой жок. Эптеп ошол базарда, мисалы үчүн, самсанын көрүнүшүн көрдүңүздөр, а? Ошону болгондой көрсөттүм. Мынакей, могул жердеги нерсени дагы көбүңүздөр сагынсаңыздар керек. Айландырып көрсөттүм. Күн катуу берип атат өзүчү. Күн катуу берип атат. Мынакей. Могул жерде газвода бар экен, эй. Мына газводалар түрүнөн бар экен мына жакта. Ассаламу алейкум. Эч тартынбай жок, э. Бизге дагы бир куюп бериңизчи бир. 5 сироп, а? 5 сироп. 5 сироп 10 сом беле же канча? 5 сом, а, бул? 5 сироп 5 сом. Аалам кымарга да. Мынакей. Туугандар, өзүм айтып коеюн, а? Бул отуруп ичиш керек деп. Болгондой көрсөтөбүз. Муздак. Биз басып кеп алса эми бул жолу албайбы. Эмнени? Мына. Ооба да. Мына жашыл кандай эле, жашылы? Киви. Киви, мына сарычы лимон дейт, а? Лимон экен. Мына, туугандар, бул арабалап турган жанында. Ааламкубардан көрөсүңөр эми, жигиттер. Мына биякта коктейль бар экен. А? Мына биякта айланып түшүп атат. Айланып түшүп атат. Бул ноокаттын базарлары, а? Болду. Мына, жигиттер. Биякта да бар экен, мына газбада. Мынакей, мөмө жемиш, мына алма, помидор, бадырың, жүзүм, картошка, бүт баардыгы бар экен. Мынакей, могул жерлерди сагынсаңыздар керек экен. Мен жогоруда айткандай, а? Туугандар, сөзсүз түрдө бизге кызык да оюңуздарчы. Кайсы жактан көрүп атасыздар? Бизде мындай да, ноокатта негизи айрыкча биздин мына Ош тарапта, мен ачыгын айтайын, болгондой айтамын. Мына Бишкекке караганда, мына элден сурамжылоо кылганда бир аз мына артырактабыз да, аркырактабыз. Себеби камерадан уялышып, анан дагы мындай соода кылып аткан жерлерге барып, бир аз сөзгө тартайын десең, уялып, андай мындай нерселер болот экен. Ошого туура түшүнөбүз, туугандар. Эже, помидоруңуз канча килограмм? 50 сом. Каяктыкы эле? Карабан. А, о, 50 сом дейт. Мына шабдолучу? 35. Мына алма өзүбүздүкү элеби? Канча багылма? 40 сом дейт. Мына 25. Жытын караңыздарчы, жытын. Мына бадырың канча болуп кетти, эже? 50 сом. Бадырың 50 сом, бадырың 50 сом. Ана мына жерди билсеңиздер керек. Бул жерде мурун азот, майда чүйдө, аяк бияктар сатып жүргөн. Мынакей, биякта дагы эме, жемиштин түрлөрү. Мына дүмбүл бар экен. Дүмбүлдү сагынсаңыздар керек. Ээси жок го, ээси. Дүмбүл, мына шабдолдун түрүнөн. Биякта да шабдолу, бак алма, болгарский, а биякта да шабдолу, бадырың, помидор. Ана мынакей, ака, ошол жака киреличи, бияка түшөлүчү. Биякта дагы негизи арзан болсо керек. Эми мына бак алма түрүнөн, оон бар экен, мынаны деле. Шаптолларчы. Мынаны обновот деп эле, кандай эле, канча бул? 45 сом килосы. Килограмм 45 сом дейт, килограмм 45 сом. Же мына канча килограмм? 25тен. Майдасы, а? Болду. Мына, туугандар, 5 килограмм 100 сом экен ошо. Средний, орто. Я 3 кило эмес, эже. 50 сомду биле берин. Эже, мына дүмбүлүңүз канча сом? Дүмбүлү беш алтыдан. 100 сомго алты. 100 сомго алты дейт. 100 сомго алты. Ана. Канча салайын? Канча сом болду, эже? 150. Кызыл сабызыңыз канча? 100 сомго 3 килограмм. 100 сомго 3 килограмм. 100 сомго 3 килограмм. Мына дарбыздар. Дарбызды, базардын ичиндеги дарбыздын баасын билели, а бир, а? Эже, дарбызыңыз канча базардын ичинде? 13төнбү? Көймөйүнбү? Ондор 40 сомдон. 13 сомдон дейт, туугандар, дарбыздычы. 13төн. 13, 13. Бирок мен ойлодум, бир 2-3 саат болуп кетсе керек чыгарылышыбыз депчи, 2-3 саатка жетпейт экен. Ашып барса бир саат болчудай. Анан дагы мен, туугандар, жакынкы айларда, мына күз айы келатат. Эми буну билгендер дагы бар, билбегендер дагы бар. Тойлор боюнча дагы кызматтабыз, туугандар. Жакшылыктарда кимге алып баруучу, тамада керек боло турган болсо, биз менен байланышыңыздар. Мына ушул астындагы номерлер сиздердин кызматыңыздарда. Тойлор боюнча дагы биз менен сүйлөшсөңүздөр болот. Анан дагы жогоруда айткандай, колдоп коюңуздар, М банк номерлер бар, Жолдубай Б деп чыгат. Канча көңүлдөн чыгат, алыстагы мекендештер. Көңүлдөн мен сиздерди мындай зордуктабайм, заставлять этпейм, баягындай мажбурлапчы мынанча сал дебейм сиздерге. Колуңуздардан келишинче 50, 100, 1000, эми мен бир сумманы айтпайм. Ошол жагынан да колдосоңуздар болот. Мына, ассаламу алейкум, наныңыздарды берип тартып өтүп кетейин, а? Мына нандар. Самый лучший лепешка. А? Мына нандар. Эмне, түгөп кеттиби? Тандырыңызга нанды көрсөтсөм болобу? Калбадыбы, а? Мына нандар. Эртең менен, а? Ооба да, биз эми эртең, а? Эч ким жок. Мына. Туугандар, мына ушул жерде нандын уюгу ушул жер, а? Ушул жерде тандырларга жабылат баардыгы. Бир сыйра ушул жака да айланып өтүп кетейин. Ошол, туугандар, тойлор боюнча дагы биз буюрса кызматтабыз, биз менен бирге болуп туруңуздар. Мен айта кетейин деген нерсе, баягы М банк номерлер, туугандар. Дагы бир жолу айтайын, көпчүлүгү туура эмес түшүнөт экен. Кайра эле мен өзүңүздөргө жумшаймын. Мен мына жакшы сүйлөшөбүз, а өзүңүздөргө эле кайра эле жумшалат, а сурамжылоо кылдым, кайсыл жака барайын дедим, кийинки ошол жака эле кайра колдонулат. Ошол жактан көрүп аткандар дагы колдосо болот. Мынакей, Карван сарайга келдим, Карван сарайды бир көрсөтөйүн дедим. Карван сарай, мына, самсагынан билесиздер, биякта мына аран түрлөрү бар экен. Мына чабелеке культивацияга. Мына постройка жип. Мына чабелекеңиз канча? Батыр аба, сизденби? Кандайсыз? Тартып берем, канча экен? Экөө 550. Экөө жуунабы? Жуу 550. Жууна 550. Мына аралар бар экен. Старинный. Ооба, эски буюмдар экен да бул, а? Калың темир экен. Эски буюмдар. Эски российскийлер экен да. Российскийлер экен. Мына эмне болуп калат ошондо? Ал половинкенин учу. Буга немеге ал шланг булап алып 5 күн болуп келген. не бересиң. Сиз телефонду. Мына биякта да токумдар, көп нерсе бар. Мына бери аралап көрсөтүп кое берейинчи, аралап. Мына таканын мыктары, мисалы үчүн. Мына таканын өзү. Ооба, така канча болуп атат, мисалы үчүн, төртөө? Мыгы менен канча? 400 сом, а? Мыгы менен 400 сом дейт, туугандар. Мыгы менен 400 сом. Мына токумдар. Колдоп коюңдар, туугандар, ким лайк баса элек. Мына калың, мындай калың эмес, мына жиптер бар. Мына токумдар. Жүгөн, мындай казык, а? Ушу базардагы аны сагынгандар болот да. Сагынгандар болот. Эми менин кызматым көбүнчө, туугандар, ушу элге кызмат кылуу да. Анан баягы кээ бир адамдар туура эмес ойлошу мүмкүн. Ана мына аяк бияк деген сөздөр болушу мүмкүн да. Пияз. Тандырда самса калбаппы? Тандырда самса. Бүгүн негизи, туугандар, жума болуп, бир аз жерлер иштебей калат. Мынакей, биякта да нан сатылат. Биякта самса. Мынакей, мына Карван сарайды көбүңүздөр сагынсаңыздар керек. Карван сарай деп. Мына аксакалдар биякта багы деле чайлашып, жык жыйыма отурушат. Көбүнчө бул жерде эртең менен болот, туугандар. А? Эртең менен болот. Мына бир аксакалдарды ким тааныйт? Эгерде тааный турган аксакалдыңыздар болсо, о, менин чоң атам, менин коңшум, мен таанытам дегендей, ошол нерсени да жазып койсоңуздар болот. Аксакалдар ошончо экен. Жума намаздан келип, ушул жерде отуруп калышат. Мына. О, ошол жакта мына бир адам отурат мына. Мынакей. Ноокат базар, туугандар. Биринчи чыгарылышыбыз эми бир аз мындай кызыксызыраак болушу мүмкүн. А бирок буюрса барып кызыктуу чыгарылыштарды мен сиздерге тартуулаймын. Сөзсүз түрдө биз менен бирге болуп туруңуздар. Мен колумдан келишинче кандай чыгарылыш болот? Жогоруда айткандай, болгон болгондон көрсөтөбүз. Мына, Карван сарайдын мынау жамбаш жагында, мына баягы аксакалдар чай ичүү жеринде, мына ошонун берки капталында, мына ушул жака өтүп кетет, билесиздер, а? Биякта бир чоң зданиялар түшүп атат, биякта базарлар жылып кеткен. Көп жерге жылып кетти окшойт. Мына. Мынакей базар. Ассаламу алейкум. Мынакей, туугандар. Мына жакта мындай здание чыгат. Чоң королектер болушу мүмкүн. Бул баягы эски Кыргыз Ата, Жаңы базар, ошол стоянканын ордунан ошондой чоң здание түшүп атат. Чоң здание түшүп атат. Эми бул жака жылабыз. Мынакей. Банкалар бар экен, банкалар. Мына капкактар менен телефондор жарылайын атат ысыкта. Жок, банкалар канчадан бул? Банкалар 280 сомдон, 330 сомдон. 3 литрликпи мынау? Ооба, бул 3 литрлик. 280. 280, штук алтыта бар. Алты, а? Болду. Ошону да сурайын. Мына жерден күрүчтөрдү дагы сурап коелу. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Жакшысызбы, акам? Иштериңиз жакшыбы? Жакшы. Чекедеги кайсы күрүч? Чекеде Казакстан. Канча сом? 110 сом, 100 сом. Баштыкпы? Баштык, а? Бир чекеден бир айтып коюң, мынау деле баштык. Баштык, чоң кара. Чоң кара, Баткен. Мунуңуз, бул деле ошол, а? Бир, мына Ташкент. Ташкент лазер. Канча лазер? 220, мына 200, Баткен лазер. Бул дагы Баткен лазер. Өзгөнчү, өзгөн. Башка азыркы убакта кайсы көп болду? Ашка Үйгө да. Чайкана күрүчтөр мына бар эми 350. 350. Үйгө болсо мына 250, мына 300лүгү бар. Бул деле жакшы. 350. Эң кымбат 350 экен да. Чеке деген 300 кылып беребиз. Чеке деген 300 кылып бересиз. Жакшы. Соода жакшы менен? Жакшы. Бир базарды көрсөтөйүн деп атпаймынбы? Сагынгандар көп экен. Мына, туугандар. О, чекедегилер Баткен экен, мына чоң кара. Ташкент, лазер. Майлар бар. Майлар дагы бар, а, мына. Ушул жерге келип соода кылсаңыздар болот экен. Майдын литри канча болуп атат ушу? Майдын литри, 1 литрликтер 120. 120. О, чоңдорчу? Араван майлар 400, 380ден кылып беребиз. Аравандыкы ушул. Араванда. Канча литр? 4 литр. 4 литр 380ден. Жакшы. Болду, соодаңызды берсин. Мына, туугандар, ушул жерге келип, мына акамдан мына сабиз бар экен, пияз бар экен, алып келсеңиздер болот. Болду, соодаңызды берсин. Мына биякта пияз эми, пияз базарында бир көрсөтөйүн, а. Пияз базарында бир көрсөтөйүн. Мына мал нерсе кызык да, мына жерде сорттоп, баягындай кылып өткөрөт. Мына биякта да пияз. Пияз мына килограмм канча болуп атат? Аш 106 кило, 105 кило, калмаганы 105 кило. Мына 100 сомго 5 килограмм. Сабиздарчы? Сабыз 5 килограмм. 4 килограмм мен бар 100гө. 100 сомго 4 килограмм. Жакшы. Ооба. Мына. Пияздын мекени ушул жер. Мына биякта да пияздар бар. Ого, ошончо пияз. 100 сомго 5 килограмм дейт мына. 100 сомго 5 килограмм. Мына биякта дагы пияз. Негизи, туугандар, мөмө жемиштин оптом жагы мына ушул жака өтүп калган. Өткөндө мага дагы бирөө айтты, эртең менен келип бир тартып бербейсиңби, көпчүлүгү билишпейт экен деп айтты. Биякта негизи базардан оокатта тоок базарды билсеңиздер керек. Ошол тоок базарынын эле үстү жагында мөмө жемиш базар болот. Эртең менен 6га, 7ге келип калсаңыздар, 6га. Мына ушул жерлерде базар кызуу жүрүп жаткан кез болот да. Азыр эми кандай экен, билбейм. Түштөн кийин саат кыйла убакыт болуп калды. 3 болоюн деп калды окшойт. А базар бар экен, дагы деле базар бар экен. Оптом ушул жерде сатылат дейт. Мына караңыздар. Оптом сатылат экен ушул жакта. О, мына. Ошол жактан берип турушат мынакей. Мынакей, биякта дагы бар. Эски тоок базарды билесиздерби? Ошо тоок базардын орду. Тоок базар болсо, мына ылдыйракка түшкөн. Ылдыйракка түшкөн. Мынакей. Эми сагынгандар бар да, туугандар. А? Сагындыңыздар. Башка болду. Ошо сагынгандар үчүн деп ар бириңиздер эле мени сагынып жүрөсүздөр. А мынау сиздердин сагынычыңыздарды таратайын деп атабыз. О, сиз жакта дарбыз канча болуп атат мына килограммы? 12 сом. Төмөн же 30 адырбы? 30 адыр. 12 сом. Ана. Обновот канча? А, жок, сизден эмеспи? Ээси жок дейт. Негизи мына ушул жерлер эртең менен өтө көп болот. Өтө көп болот. Тоок базар болсо, могул жакта. Тоок базар могул жака жылган. А. Туугандар, көрдүңүздөр эми. Кээ биркилер мындай камеранын сыртынан деле алыстан туруп тартпа, тартпа деп койгондор болот да, ошон үчүн ушул жерлерди тартпайсыңбы деп калышыңыздар мүмкүн да, ошого ошондой тарткан мүмкүнчүлүк болбой калып атат. Дарбыз төмөйүнбү? Бир тартып коелу. 12 сом. Килограмм 12 сом дейт, туугандар. Кандай экен аба? Билбейм, көрө экен. Жакшы пышканын кандай билсе болот? Мынаңыз жакшы экен а, бирок а? Үнү башкачараак да. Коом канча, коом? 50 сом. Данасыбы? 50 сом дейт. Ана бирөөнү тандаган могу. Кайсын тандадыңыз? Же мунун баягы көр. Чакмак уруп береби экен? Анча эмес. Мына ушул зыңкылдап атат. Бир ютубка тартып жүрөбүз да. Канча сом болду ушул эми? Канча? 80 сом. Канча килограмм чыкты? Канча болуп? 6 килограмм 800, а? 80 сом. Жакшы. Жакшы, соолаңыздарды берсин. Мынакей. Ана мына коом. Мына коомдун килограммы канча экен, оолар? 35. Каяктыкы? Өзбекстан. 35 сом дейт. 35 сом. Ана базар чоңоюп атат. Негизи мына жерден бияка өтүп кетсе да болот, туугандар. Өзүбүздүн ноокаттын ичинде дагы тургундар билбейт экен көп. Өткөндө дагы айтышты, о, биякта дагы жол бар экен деп. Мына азыр мына ушудан кайра эле эми универмаг жака өтөйүн, баягы мастикалаштарды тиге турган, оңдой турган жерлерге барайын. Ошол жерден дагы бир сиздерге ошол жерлерди дагы көрсөтүп өтөйүн. Ай. Өтө тез баспай атам, туугандар, бир аз акырын, шашпай, күн ысык. Сөзсүз түрдө колдоп, туугандар, лайктан басып, группаларга бөлүшүңүздөр. Буюрса, мен сиздердин карапайым уулуңуздармын. Кызматта болуп туруңуздар, колдоңуздар, туугандар, мүмкүн болушунча. Максимальный поддержка дейт го орустар айтмакчы. Эми биякта бир мындай көрсөтүп өтүп кетейин. Мына эки контейнердин ортолору а. Мынакей, биякта баягы велик баяндашууду оңдой турган жер бар, велосипед. Бирок баардыгын сурап отурбайм, туугандар, бааларынчы. Ал көзгө мындай алам деп жүрө турган, эми баардык эле нерсени алам дейбиз, бирок баардыгын эле бааларын билип сурамжылоо кыла берсем, билбейм, бул чыгарылыш 5-6 саат болуп кетсе керек деп ойлодум. Ошон үчүн кыска кыска колумдан келишинче тартып атам. Носкилер 100 сомго үч штук дейт. 100 сомго үчөө дейт. Сүйлөшө жаксыңар. Шолтабы? 100 сомго үч даана. Мынакей, кайрылуу созул менен эми азыр туура мен айткан жакка өтөбүз. Мына могул жерде дагы самсакана бар. Мынакей, биякта челек, мына чака, чөмүч, майда чүйдө бүт баардыгы бар. Тандырга жолоюн дейм, бирок тандырга жологон болбой атат да, себеби сыртта күн, погода катуу болуп атат, ысып атат. Печкага жолоюн десең, тандырга жолоюн десең, дагы болбой атат. Телефон, ошентип телефондорду жарып алганбыз убагында, башка нерселер дагы болгон. Мына Элдостун дагы бир самсаларын көрсөтүп коеюн, а. Бир шашлыгыңыздар, сиздердин дагы көрсөтүп коеюн, а. Мына, сагынгандар үчүн. Ана. Кебаб экен булар бүт. Кебаб. Мына экен самсаларын бир көрсөтүп коеюн. Ого, ассаламу алейкум. Валейкум ассалам. Кандайсыз? Учурашып коелу, а? Эже, блогерчилик кетем. Алайынчы, мына. Самсалар. Бир күндө канча тандыр жеп атасыздар, э? Мындай кызыкчылык. Прямой эфирдеби? Аксак. Бир күндө канча тандыр жеп алат? 1,5 тандыр жеп. 1,5 тандыр. Ана. Оо. Оокат самсасы, оокат самсасы туугандар. Паспорт 400 беремсиң? Мына Элдос чайкана, туугандар, бул. Элдос чайкана. Эми мен бияка түшөм, туугандар. Бияка түшөм. Азыр ошо Маскалаш базар жака өтөм. Мынакей, могул жерлерди билсеңиздер керек. Мастикалач, майда чүйдө ушул жерлерде жасалат. Мынакей. Биякта бычактар, балталарды баягындай курушуп турган, кайрай турган. Мынакей. Ассаламу алейкум, аба, кандайсыз? Иш илгери болсун. Мына жаш бала мына тигип атат го. Небереңизби? Сиздер биякта тиктирип атасызбы? Молодец. Азамат. Тиге берген жакшы эле. Ютубка тартып жүрөм да. Мектепке пул кылат экен да. Мектепке акча кылат. Жакшы, Жакшы, класста жакшы. окуйсуң, 6 класста. Алтыда окуйсуңбу? Биякта ким, атаңа жардам бересиңби? Үйрөнүп атат экен. Тигип аткан жерин көрсөтөйүнчү. А, мына. Атың ким, эй? Атамбы? Абдырбак. Аббас. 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 Канчадасың? 11. Азамат. Ана, жигиттин жашынан деп эле. Ана, биякта кана. Теңдин балдар көчөдө ойноп жүрөт. Бу көрдүңбү? Ананчы. Атасына жардам берип. Өнөр да бар бул дагы бирчи. Жакшы, жакшы. Аббас. Мен Аббасты бир реклама кылып коеюн, а. Келсе ушул жер экенсиң, а, ушу балага. Арзан тигет экен. Арзан тигет, ооба. 200 сом деп 150 сомго тигип атат азыр. Азамат. Бут кийимдер эртең кыш кийим болот буюрса, зимний. Ошолорду да ушул жерге алып келсеңиздер болот, туугандар. Аббас өзү 11 жашта дедиң, а? Аббас? 11 жашта экен булар. Жакшы, колуңа береке. Болуп турабы? Мен дагы тартып өтүп кеттим да. Ана, өнөр дегенди көрдүңүздөр, 11 жаштагы бала нелерди гана кыла алат, а? 11 жаштагы бала нелерди гана кыла атат. Колунан ушундай нерсе, ушундай иш келип атат колунанчы. Бул нерсени көпчүлүгү билбейм. Кылбаса керек деп ойлойм да, мынакей. Биякта бычактарды, баардык нерсени курчутуп, ушул жерден өткөрүшөт. Эмне деген ушу Аббаз үчүн, туугандар, эми. Өзүбүздүн өзбек туугандар. Бир лайк баспаңыздар, бул өнөр да, өнөр. 11 жаштагы бала. 11 жаштагы бала. Мынакей, биякта дагы нан бар экен. Нан канча сомдон экен? Ассаламу алейкум. Нан 20 сом, 25 сом. 20 сомдугуңуз кайсыл? Мынабы? Анаңызбы? Бир тартып коеюн, а ютубка. Мынакей, туугандар, мына 25 сом экен. Бул нандын жытыны сиздерге жеткире албайм, бирок экран артынан мындай сагынсаңыздар, бир тартып коеюн. Эми сезон башталды атабы? Күз келип, а, буюрса. Мынакей, бүгүн жума күнү, негизи мынау маст базар азыраак иштейт. Мынакей, мына жерде да массалар сатылат, массалар. Мынау летний экен. Летний. А биякта мындай узундары дагы бар экен, кыскалары дагы бар экен. Бүгүн негизи жума болгонуна байланыштуу бир эки жер ачык экен, калган күндөрү буюрса биякта ачык болот, а. Баксыр. Тынчпы? Бир ютубка тартып жүрөм да, боло береби? Тартып коелу, а? Местаңызды көрөсүз да. Эң кымбаты кайсыл? Кызыкчылык, а, полбан? Аха, эң кымбаттары, жакшылары мыналар да. А, мына ушулар, а? Тазасы ооба, натуральный. Бул женский, аялдардык. Женский. А мужской? Ичинде эмненин эти мынау? Бул койдун жүнүнөн Мех. натуральный тигилген да. Койдун жүнү. Ооба. Сырты малдын кайшы да. Бул эң жакшысы ушул өзү. Ушул негизи. жакшы. Ооба, лечебный болот да бул. А, лечебный, а? Аяк какшап, ооруп неме болгондорго. Мына сызык эмненин белгиси бул? Бул Же жөн эле сызылган? сызыктар жөн эле кечте салып койгон да. Безек немеси да. Баасы канчадан үчүн? 4,5 миң сом болуп атат. 4,5 миң сом. Акчасы, ооба. 4,5 миң сом. Неме болсо келише беришет адамдар. Азыркы эртең күз келатат, летнийиңиз кайсы, мисалы, күзгү, мисалы үчүн? Күзгү мужской, женский. Мужской. Ооба, короткий деле болот. Короткийлер болот, а? Мына эң узундары мужской. Узундары. Короткий, немелер мужской. Жакшы, узундары да. Соода кандай өзү негизи, жакшыбы? Соода Аллага шүгүр эми. Жакшы, а? Шүгүр, а? Сезон эми. Эмне болсо дагы шүгүр. Сезон эми башталат, а, сиздерде? Мына летний экен, а? Ооба, булар летний. Ушу летнийиңиз канча? Жака кийгенди. Булар 450 сом. 450 сом. Ооба, 500 сом ары болсун. Ушулар негизи каякта, бизде ноокатта тигилеби же Өзбекстандан келеби? Тигилет, тигилет. Тигилет, а? Тигилет, ооба. Жакшы. Өзүбүздөн эле чыгат тең ноокаттан, а? Ооба. Жакшы, болду. Соодаңызга береке. Туугандар, мына эми мен жогоруда айткандай, бүгүн Масты базар бир эки жерлери эле ачык. А калган күндөрү баардыгы эле мына ушул Масты базарда ар бир контейнерлер ачык болот. А мындай босоножкалар дагы бар экен. Мындай босоножкалар дагы бар. Ва алейкум ассалам. Мына туугандар, мына могул жерде дагы бир, ушул жерлерди дагы бир көрсөтөйүн, а. Баягы Масты базардан өтүп, мына универмаг жака кетип атканда билсеңиздер керек. Мага айткандар көп да, 10 жылдап келбей жүргөндөр дагы бар экен да. 6 жылдап, 5 жылдап келбей жүргөн, ноокатка келбей жүргөн биздин туугандар бар. Мынакей. Буюрса, сиздердин сагынычыңыздар бир аз болсо да тараттым деп ойлоймун. Азыр эми ушудан туура өтүп, мына универмагтын ичине бир аз киремин. А? Бир аз киремин, анан ошол Ленин эстелиги жака, ноокаттын баягы акимияттын астына дагы өтүшкө аракет кыламын. Мынакей. Мына универмагтын астына келип калдым, туугандар. Мынакей универмаг мына. Эгерде билгендер болсо, комментарийге жазыңыздар. Ноокаттын тарыхы боюнча дагы кыскача бир комментарий жазып кетсеңиздер, мен ошону запрет кылып коемун. Астында буюрса тура берет мына. Ана кийим кечелери. Мына биякта бүт музыка. Эми мен мындай ар бир катардын да арасына кирип тартпаймын. Бирок эми колумдан келишинче мындай тартып өтүшкө аракет кыламын. Сөзсүз түрдө жазыңыздар, туугандар, колдоңуздар. Кийинкиде кайсыл районду тартайлы, туугандар? Ошондо жаза кетсеңиздер, бизге өтө ошол нерсе кызык болот. Мына буяктын ичи негизи салкын. Универмагтын ичи өтө салкын болот. Мынакей, биякта мына кийимдин түрлөрү бар. Кийимдин түрлөрү бар биякта. Двойка, туугандар, бүт баардык кийимдерди тапсаңыздар болот. Мынакей, биякта мына ушундай пиджактар бар экен. Пиджактар бар. Мына азыркы учурда өтө күн баягындай ысык болуп атат, ушуларды кийип алсаңыздар, салкын. Эми бир колумдан келишинче бир сыйра тартып өтүп кетейин да. Эми ноокатты сагынганда көрүңүздөр. Мына ушундан чыгамын эми, буюрса, баягы мен айткан Ленин эстелик жака, анан ушу акимияттын астыга жака дагы өтөм. Баягы бир былтыркы жылы, бир аз 2 жыл болуп калды окшойт, оңдоп түзөөдөн өткөрүп неметкен, ошол жакты оңдогон. Эми ошол жерди мен колумдан келишинче бир аз көрсөтөйүн. Мынакей, айлампа, туугандар, айлампа. Ошол жактан, Баткенден, Кызыл Кыядан, Тажикстан, Өзбекстандан келсе, бияк болсо ошол Ошко кетет, Ошко. Дагы бир сыйра али ноокатты билбегендер болушу мүмкүн. А бияк болсо ошо Калелин көчө, кийинки көчө болсо Ленин көчө деп коет. Мына айлампанын жаны. Мынакей, могул жерде мына ушундай идиштерди отургузуп, гүлдөрдү отургузуп, туугандар, мына ушундай, караңыздар, бул таза живой гүлдөр. Ноокатта мына ушундай өзгөрүүлөр болгон. Мына караңыздарчы, өзгөрүүлөр болгон. Сөзсүз түрдө, салам алейкум. Кайсыл мүнөттөрдө көрүп атасыздар? Сурашайлы. Кайсыл мүнөттө көрүп атасыздар, ошону отметка кылып белгилеп койсоңуздар. Мына могу зданияны. Жаңы Ноокат стоянкасы. Мына жаңы ноокаттыктар барбы? Негизи көрүп жүргөндөр көп. Мынакей, биякта да мына ушундай өмө жемиштер саткан жер бар жолдун боюнда. Жаркылдап жаркылдап, эми кийинки чыгарылыштардан буюрса, эми колумдан келишинче тартам. Бул биздин биринчи чыгарылыш, туугандар, дагы бир жолу айта кетейин. Эми колдоңуздар, колдоо сиздерде өтө жеңил, оңой. Мынакей, могул жерде гүлдөр дагы бар экен, гүлдөр бар. Могул жерде мен силерге курстарды көрсөттүм. Бүгүн 0,96 тыйын болуп атат рубль, 0,96 тыйын. Мынакей, могул жердеги базарда бир көрсөтүп кетейинби. Чоң базар болуп калган могу Ленин эстеликтин жанында, анан өзүбүздүн ноокаттын символу болуп калган. Мына мен Ечип келе бересиңер. Алманы көрсөтөйүнчү. Мына алма, туугандар. Гүлдөр, туугандар, могул жерлерди оңдоп койгон, мындай столдорду коюп, олтургучтарды коюп. Эми биякта мына тазалык, гүлдү карап атыптыр. Мынакей, могул жерде аттын эстеликтери, мына биякта болсо Ленин. Мына өмөлдүрүктү караңыздар аттын. Мына сүрөткө да түшүп коеюн, туугандар, калктын жанында кандай чыгат экен. Анакей. А биякта болсо мына Арбын спорт клубу дейт. Спорт, спорт, ден соолуктун булагы. Спорт менен жашаңыздар, туугандар. Биякта мынакей шорону дагы мен силерге бир көрсөтө кетейинчи, шорону дагы. Анан чыгарылышыбыз бир аз жыйынтыкталышы мүмкүн. Же чалаппы? Эже, чалабыңыздан кичине куюп бериңизчи. Кичинеси канчага? 25, а? Ошо кичинекейинен куюп бериң. Мына чалап, биякта максым. Чалап дейбиз да? Ооба, чалап, чалап, чалап. Эмне? А, ютубка тартып жүрөм, өзү сизди тартпадым. Эски жалап болгон. Кимден уруксат тартпайсың? Тартпайлы. Не дейсиз? Тартпа дейм. Жок, сизди тартпай атам дейм, эже. Кичинекейинен куюп бериң мага. Erta yana bormayman. Эже, шоро куюп бериңчи бизге. Жакшысызбы? Сеңе М банктан которойн наличие барбы? 10 000. Ана бизге туруш керек эле, светкечи. М банктен албайт экен. Чоң, кичине. Чоңунан көрүнчү. Максым, чалап. Болду, эже, рахмат. Мынакей, туугандар. Өзүбүздүн өндүрүш, туугандар, шоро. Ушул нерсени сөзсүз түрдө дүйнөлүк бренд, кандай десем эми, дүйнөлүк рынокко чыгарыш керек, дүйнөлүк базарга чыгарыш керек. Бирок, туугандар, билбегендер үчүн айта кетейин, бул көчө мына ушул жогоруга, о машина кеткан жака односторонний болуп калган, мына Ленин көчө. Мына ылдый жака түшкөнү болбойт. Ылдый жака түшкөнү болбойт. Ылдыйдан мына ушул айлампадан, круговойдон туура бияка чыксаңыздар болот. Биринчи светофордон солго бурулсаңыздар дагы болот. Эми бияка кирейин дагы, мен колумдагы ушул шорону бир жерде болуп туруп ичип алайын, анан дагы ушу бир аз парктын ичин тартамын, анан бул чыгарылышты жыйынтыктаймын. Бул чыгарылыш буюрса, туугандар, о кийин кайсыл жыл болбосун, YouTube жок болмоюнча бул чыгарылышыбыз мына ушул YouTube баракчабызда тура берет. Бүгүнкү числону жазып, кийин сагынган болсоңуздар, ошол күндөрдү же болбосо биздин чыгарылышыбызга, мына ушу биздин YouTube каналыбызга ким түшүп калган, көрүп жаткан болсоңуздар, сөзсүз түрдө ошону бүгүнкү числону жазсаңыздар, буюрса, ушул ноокаттын базарга чыгат. Жогоруда айткандай, өзүбүздүн өндүрүштү колдойлу, туугандар. Энергетик, анан дагы башка сууларга караганда бул суу 100%, мен ошолорго караганда өтө жакшы деп ойлойм да. Ойлойм, негизи баарыңыздар эле ошондой ойлосоңуздар керек. Өтө сонун, чаңкоңду кандырат, өзүбүздүн өндүрүш, мамлекетке өтө чоң пайдасы болот деп дагы ишенебиз. Көзүңүздөр күйүшү мүмкүн, туугандар, туура түшүнөсүздөр. Эми мен ичсем, сиздер ичкендей болсоңуздар керек деп ойлойм да, туугандар. Мына очкини тагып алдым эми, бир аз көздү неметип албайын депчи, оорутуп албайын деп. Урнага таштайбыз, Аллага шүгүр дейбиз. Мына бул жердин оңдолуп калганына мен анык бир жылды айтпаймын, канча, 2-3 жыл болду дейм, 3-4 жыл болуп калды деп оймби. Ушул жерди билбегендер да бар экен да. Мен айттым го, көп жылдап биздин көрүүчүлөр келбей жүргөндөр дагы бар да. Мынакей, буюрса, ушул жерлерди дагы тартып көрсөтөйүн. Ошол жакта ноокаттын жазуусу жазылган. Негизи мына жерде былтыркы жылдары суу иштеп аткан, суу чыгыпчы, быйылкы жылы негизи иштебей калыпты. Мына ушул жер жык сууга толуп турган, быйыл жок. Мынакей, ноокат деп. Парктын ичин бир аз тартамын, анан, туугандар, бул чыгарылышты жыйынтыктаймын. Буюрса, сөзсүз түрдө биз менен бирге болуп турсаңыздар, мен жогоруда айткандайчы, башка райондорго дагы, иншалла, барам. Мен эч баягындай жасалма, баягындай сүйлөшүшкө аракет кылам. Мен болгон менен көрсөтөмүн. Баягы айттым го, как она есть да. Базарда эмне көрүнүш, ошонун баардыгын көрсөтөмүн. Биякта мына Дом культура, маданият үйүнүн астына жетип калдык. Биякта РСК Банк, РСК Банк уже. Көрсөтчү мага. РСК Банк. Мына биякта маданият үйү. Маданият үйүн дагы бир астынан көрсөтүп коеюнчу. Ооба, кана, чыгасызбы? Кана, этият болуң. Каяка кетти? Ооба, этият болуң. Ооба, я Алла, болду, кете бересизби? Ага, болуптур. Ооба, тынч болуңуз, болуптур. Вот. Унаа токтотууга болбойт дейт. Мынакей, маданияттын үйүнүн астында, туугандар, бул жер. Күн өтө катуу ысып атат, билимсиз. Мынакей, мына буякта баягындай балмуздак, мороженое жей турган жер, өтө салкын ичи. А мына бул жерде болсо мына маданият үйү. Мен бул нерсени баштоонун максаты, туугандар, эми эгерде мен жогоруда айттым, биринчи башында айттым, уксаңыздар керек, мына ушул Ош областынын ичиндеги райондор. Бүгүн Ноокаттан баштасам, кийинкиси Араван, Кара Суу, Өзгөн, Кара Кулжа, Алай, Ош шаарынын өзү, ошолор жактан дагы башка райондорго, башка областтарга чакыруулар болсо, туугандар, ошону дагы жазсаңыздар болот, колдосоңуздар дагы болот. Мен ошол башка областтарга дагы чыгып, мисалы үчүн, Баткен дейбизби, Жалал Абад дейбизби, ошол жактан дагы чакыруулар болсо, биз мына ушул районду сагындык, ушул областты сагындык дей турган болсоңуздар, мен ошол жака дагы барып, колумдан келишинче, мен ачыгынан айтайын, мындай өзүңүздөрдүн жөнөкөй эле карапайым эле болуңуздармын. Колдоо болуп турса, эгер жакшы колдоо болуп турса, туугандар, мына ушул, мисалы үчүн, парктын үстүнөн, ар бир райондун үстүнөн тартып, бир аз болсо дагы кол жагын көрсөтүп, дрон менен, дрон дейбизби же болбосо 360 градус, 360 баягындай камера, ошондой дейбизби, ошону дагы мен колумдан келишинче бир мен көрсөтүшкө аракет кыламын. Эгер жакшы колдоо болуп турса, ошол материалдарды мен алам да. Мынакей, биякта өзүбүздүн улуу жазуучубуз Чыңгыз Айтматовдун эстелиги. Аякта музыка бар, туугандар, ошо музыка болгондугуна байланыштуу мен аяка бара албайм. Мынакей, биякта Насирдин Исановдун эстелиги. Туугандар, мен дагы бир жолу айта кетейин, ошол кимде ким колдойм деп турса, биз менен байланышсаңыздар дагы болот. Мен кайра эле ошол өзүңүздөрдүн районуңуздарга барсам, ошол сиздер сагынган жерлериңиздерди Ютубка, мына ушундай өзүбүздүн баракчабызга чагылдырып көрсөтүп беремин. Мынакей, ата мекендик согушта курман болгон биздин аталарыбыз, ушул жердин мындай эстелик, ушул жерге коюлган эстеликтер бар. Эми, туугандар, бул чыгарылышымды мен жыйынтыктаймын. Буюрса, ар бир чыгарылышыбызды калтырбай көрүп туруңуздар. Кызыктуураак кылып алып барышка мен колумдан келишинче аракет кыламын. Бул буюрса биринчилерден болуп мына ушул Ноокат районунун Ноокаттын базары тартылды. Эгерде сиздер дагы, мен жогоруда айткандай, чакырсаңыздар, мен буюрса ошол сиздер айткан райондорго барып, мына ушундай райондун кызыктуу жерлерине, эми көрүнүктүү жерлерине, эми базарды көрсөтүп беремин. Колдоо сиздерден, ар бириңиздер лайктан басыңыздар. Жогоруда айткандай, эгер мүмкүнчүлүк болсо, мени колдойм деген инсандар болсо, менин менен байланышыңыздар. Анан дагы мына ушул М Банк номерлер сиздерге эми кайрылуу максатта айтам. Мындай кимде ким колдойм деп турган болсоңуздар, көңүлдөн канча чыгат, 50, 100, 1000, 2000, мен 10 000 деп айтпайм. Кимде көңүлдө канча бар, эми ушул бала мээнет кылып атат деп, ошо мээнетти баалап, туугандар, колдоп, М Банк номерлерге которуп койсоңуздар, бизге аябай чоң колдоо болот. Кайра эле ошол өзүңүздөргө жумшайм, мына Ютуб каналга жумшайм. Туугандар, карапайым уулуңуздарды колдоп калыңыздар. Буюрса, мен сиздердин кызматыңыздардамын. Кудайым күн берип турса, дагы алдыда сиздерге кызматтарымды өтөп турамын. Жолдубай Б деп чыгат М Банктар, колдоңуздар. Саламу алейкум. Дагы бир жолу кийинки чыгарылыштан жолукканга чейин баарыңыздар сак саламат, бакубат жашоодо жүрө бериңиздер. Саламу алейкум.